Комитеттин корутундусуна өтсөк. Кворум бар. Кворум бар да. Алты киши. Комитеттин корутундусу: жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорунун концепциясын жактыруу жана аны биринчи окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Ушул корутундунун көчүрмөсү мыйзам долбоору боюнча жооптуу социалдык саясат боюнча комитетине жалпылоо үчүн жөнөтүлсүн. Макулму деген депутаттар добуш берсеңиздер. Каршы? Азыр түшүнүктүү. Мыйзам долбоору четке кагылды. Жок. Алмаз Акунжанович, сөз барбы сизде? Четке кагылган жок, 3-3 болбоду. 3-3 болуп, көпчүлүк менен өтүш керек да. Көпчүлүк болбой калбады. Эчтеке болгон жок да ошондо. Кийинки маселе. Жок. Бул комитет мындай да, бул комитет да нет десеңиздер да, биз кийинки комитетти карайбыз, сессияга алып чыгылынат. Ошондуктан сессияга алып чыгып бериңиздер, анда без этого деп сессияга чыксын. Түшүнүктүү. Профилдик комитет өзүн алып чыгып берет, бирок биздин комитет азыр чечимин. Маселе за да болгон жок, против да болгон жок. 3-3. Кийинки маселе, урматтуу депутаттар. Үчүнчү маселе, бул маселе боюнча